Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 3-сентябрь 2023-жыл, туугандар. Ош областына караштуу Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн Кызыл Сеңир айылында жалпысы 15 тоннага жакын мына ушул макалар сатылат, туугандар. Полядан келгенде болгону 3 күн болду дейт. Көрүңүздөр, баасы 16 сомдон. Келип көрүп алып кетсеңиздер дагы болот, туугандар. Тонна кылып дагы бөлүп бере беребиз дейт. Андыктан өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар экрандагы WhatsApp связьдан дагы чалсаңыздар болот. Мындай макалар сорту дагы өтө жакшы, чоң чоң, өтө сонун. Мындай маканын айыбы жок дейт, буюрса. Андыктан өзүңүздөр дагы көрүп, байланышып, мына кабыгын баардыгын тазалап чыктык дейт, таза. Андыктан көрүп, өзүңүздөр дагы байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар. Бүгүн биз ушул сатылуучу жүгөрү боюнча, мака боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.